эпизоду Лондон BBC. Саламатсыздарбы. Эл аралык жана спорт жаңылыктары менен тааныштырып, Алмаз Чороев. Кабулда бейгүнөө аялды ташпаранга алып, имараттан ыргытып өрттөгөн 4 киши өлүм жазасын алды. Тайландта кишилерди мыйзамсыз ташыгандардын башка да курмандыктары табылды. Өкмөт өкүлдөрү менен полицияга доомат айтылууда. Кыргызстан жол кырсыктары өлкөгө канча чыгым келтирет? Жол кырсыктарынын экономикалык чыгымдары боюнча эсеп өкмөткө жөнөтүлдү. Афганистандын соту март айында бейкүнөө аялды өлтүргөн 4 кишиге өлүм жазасын берди. Фархунда мончок сатып отурган кишини сындаганы үчүн жөн жерден куранды өрттөдү деп айыпталып, аны топтошкон эл сабап өлтүргөн. Сот бул иш боюнча 8 кишини 16 жыл абакка кести, бирок 18 тургун акталды. Үстүбүздөгү жылы март айында 28 жаштагы Фархундандын өлтүрүлүшү массалык нааразылыкты жаратты. Афган соту башкала Кабулда жаш келинди өлтүрүүгө катышкан 4 кишини өлүм жазасына тартууну чечти. Өкүмдү 4 эле күндө чыгарышты. 8 адам 16 жыл абакка кесилди, бирок дагы 18 киши күнөөсүз деп табылды. Бул чечимдерге карабастан айрымдар сот жетиштүү чара көргөн жок деп эсептейт. 4 кишини өлүм жазасына тартуу, 8 адамды 16 жылга камоо жана дагы 18 кишини айып такпастан кетирүү жөнүндө баштапкы соттун чечимин Афганистан эли кабыл албайт. Кабулдагы бир молдо менен айтыша кеткенден кийин Фархунданы Куран китебин өрттөгөн деп айыптап чыгышкан. Фархунда балалуу болууну же илдеттен айыгууну каалаган аялдарга тумар сатып жана кагазда убада берген молдого каяш айтыптыр. Молдо бул келин Куранды өрттөп жатат деп кыйкырганда эркектер кирип келип, аны өлөрчө сабап, денесин дарыянын жээгине көтөрүп барып өрттөп жиберишкен. Тергөөчүлөр келиндин Куран китебин өрттөгөндүгүнүн эч далили жок экендигин билдиришти. Өлүктү жерге берүү эркектердин милдети, бирок афган аялдары келиндин жасатын көтөрүп барып жерге өздөрү беришкен. Афганистанда соттун чечимин ар кандай кабыл алышты. Кээ бири Фархунданын бүлөөсү акыйкаттыкка жетти дешүүдө. Бирок атасы анын кызын полиция жана бийликтер коргоп калышы керек болчу дейт. Тайландта адамдарды мыйзамсыз ташыгандарга байланыштуу үрөй учурган окуя кайтталды. Кылмышкерлер тейлеген лагерде 2 мигранттын сөөгү табылган. Алар илдеттен же ач кадан каза тапкан деп болжонууда. Бул окуя өткөн аптада 26 кишинин сөөгү табылган аймактан 100 чакырым алыстыктагы Пханга провинциясында катталды. Тайланд, Малайзия чек арасында аман калгандарды издөө иштеринин жыйынтыгы. Дагы 2 лагерь. Бул жерден жакында эле чыгып кетишиптир. Чачылган кийим кече, жаңы жарылган отун. Киши ташыгандарга алданып калгандар ушул жерде турган. Рохинья улутундагылар жана Бангладештик мигранттар Малайзияга жетип алууну көздөйт. Шылуундар буларды ырайымсыз шартта кармап, жакындарынан кун талап кылган. Биз мурда тапкан лагерге окшош дагы бир кичирээк лагерди таптык. Айрым адамдар чек арадан ашуу өтүүнү күтүп отуруп өлгөн болушу керек. Өткөн аптада Рохинья улутундагы кишилердин массалык көмүлгөн жери табылган. Активисттер киши ташыгандар байып жатканын айтат. Алар тоолордо да өлүктөр жана лагерлер жашырылган дешүүдө. Бул аптада Пунна провинциясында дагы бир бош лагерь табылды. Ал жерде саздын ичинде 2 кишинин сөөгү калган. Тай өкмөтү көптөн бери убада кылганы менен киши ташыгандарга каршы чара көрүлө элек. Буга чейин 3 гана тайландтык жана бир малыктар камалды. Үрөй учурган соңку табылгалардан кийин АКШ жана Европа адамдарды ташууга бөгөт коюу талабын катуу коюуда. Сиз көрүп жаткан BBC эми күндүн башка жаңылыктарынын тизмеги. АКШ өздөрүн ислам мамлекети деп атаган топтун жетекчилери тууралуу маалымат үчүн 20 миллион доллар сыйлык жарыялады. Алардын арасында жан кечтилердин лидери жана уюмдун басма сөз катчысы бар. Ушул аптада Техаста Мухаммед пайгамбардын карикатурасын тартуу боюнча иш чара учурундагы кол салуу үчүн жоопкерчиликти экстремисттик топ өзүнө алган.
Британияда саяси партиялар шайлоо өнөктүгүнүн акыркы күнүндө өлкөнүн ар бурчунан колдоо издеп жаткан кези. Парламенттик шайлоо эртең болот. Шайлоодо бир да партия көпчүлүк добушка ээ боло албайт деп айтылууда. Бирок айрым сурамжылоолорго ылайык, бийликтеги консерваторлор оппозициядагы лейбористтерден бир аз алдыда экени маалымдалууда. АКШ жарым кылдан ашуун убакыттан бери биринчи жолу Кубага коммерциялык кеме каттамдарына уруксат берди. Флориданын бир нече компаниясы Гаванага туристтерди алып барууга лицензия алганын маалымдашты. Вашингтон Гавана менен дипломатиялык мамилесин оңдогондон бери Кубага багытталган америкалык туристтердин саны кескин көбөйүүдө. Кыргызстанда жол кырсыктарынын экономикалык зыяны боюнча эсеп өкмөткө жиберилди. Жыл сайын жол кырсыктары Кыргызстанга 12 миллиард сом чыгым алып келет. Өлкөдө жол кырсыктарын алдын алуу үчүн эреже бузгандарга жазалар катаалдашкан. Бирок бул аз натыйжа берүүдө. Кабарчыбыз Руфат Эргешевтин баяндамасы. Стратегиялык изилдөөлөр боюнча улуттук институттун маалыматы боюнча 2013 жылы жол кырсыктары 12 миллиард сом чыгым алып келди. Тилекке каршы былтыр эле жол кырсыгынан каза болгон балдардын саны мурдагыга салыштырмалуу 13%, жараат алгандар 27%га көбөйгөн. Эксперттердин баамында кырсыктардын 85% айдоочунун, 15% жөө жүргүнчүлөрдүн жана калган 5% башка себептердин айынан болууда. Жол кырсыктарынан болгон чыгымдын көлөмү 12 миллиард сомдон ашып атат жылына. Бул өтө коркунучтуу цифралар, өтө чоң цифра. Ошон үчүн буга биз өкмөттүн көңүлүн бурушубуз керек. Бир жыл мурда жол эрежесин бузгандарды жазалоо боюнча жаңы чаралар күчүнө кирген. Маса абалында уну айдагандар жол кырсыгына себепкер болсо 20 000 сом төлөп 4 жылга эркинен ажырашы мүмкүн. Бирок депутаттар бул мыйзам натыйжа бере электигин белгилешет. Өлкөдө автоунаанын көбөйүшү абалды ого бетер курчутууда, дейт кыргыз өкмөтү. Кыргызстандагы жол кырсыктары алып келген чыгымдар 2013 жылы өлкөнүн ички дүң продукциясынын 3.5% түзгөн. 2003 жылы унаалардын саны 250 000 бирдикти түзсө, азыркы 2013 жылга 1 миллион 40 унаага, 40 000 унаага келген. Кыргызстанда 60 000 чакырым автожол болсо, азырынча 28 000 чакырымы гана атайын экспертизадан өткөн. Соңку 10 жылда жол кырсыктарынан 10 миңден ашык киши каза болгон. Бул Кыргызстандын бир айылындагы калктын орточо санына барабар. Эми спорт. Чемпиондор Лигасында Ювентус өз талаасында Реал Мадридди 2-1 эсебинде утуп алды. Экинчи голду Карлос Тевес 57 мүнөттө пенальти аркылуу киргизди. Жарым финалдын экинчи оюну 13 майда болот. Ал эми 2013 жылдын чемпиону Бавария бүгүн Барселона менен күч сынашат. Футболду улантабыз. Челсинин тренери Жозе Мариньо команда менен жаңы келишимге кол койгон жатат. Тренер 2013 жылы 4 жылдык келишимге кол коюп Стамфорд Бриджге кайтып келген. Ал дагы 2 жылга күчүндө болгону менен Мориньо клубта калгысы келет. Тренер биринчи жолу клубка келгенде 3 жылдын ичинде Катар менен Премьер Лиганы 2 жолу, Англиянын кубогун 1 жолу жана Лиганын кубогун 2 жолу уткан. Бокс. Мушкер Мэнни Пакиону 2 киши сотко берди. Алар Пакиону Флойд Мэйвезер менен беттешинде ийниндеги травма тууралуу жашырып койгон деп айыпташты. Невада спорт комиссиясы Пакио мелдештин алдындагы сурамжылоодо травмасы тууралуу эч айткан эмес деп белгиледи. Сотко берип жаткан 2 киши Пакио билет сатып алгандарды, күйөрмандарды жана кумарчыларды алдады деп айыпташууда. Жаңылыктардын соңунда шопурлар үчүн өтө керектүү жаңы технологияны көрсөтө кетели. Мини компаниясы чыгарган көз айнек рентген сыяктуу эле шопурга жолду так көрсөтүп турат. Компьютер оюнун элестетсеңиз болот. Бул көз айнек шопурга канчалык тез баратканын, багытын жана унаанын четиндеги аңдарды да көрсөтө алат. Эми унааны туура токтоткон бир топ оңой болуп калат окшойт. Бул жана башка жаңылыктарды биздин интернет сайтыбыздан таба аласыз. Дарегибиз bbc.kyrgyz.com. Сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиосту да угуп аласыз. Сиздер менен мен Алмаз Чороев болдум. Саламатта калыңыздар.